Мынакей, азыр Сулайман тоонун тоосу. Кудай буюрса, убакыт болсо, ошол жака да чыгып көргөзгөнгө аракет кылам. Адам кериле басканыңыз марал. Ай, көңүлүм сыздайт. Салам алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Бүгүн 12-ноябрь 2022-жыл, Ош шаарында жүрөбүз. Буюрса, достор, бул видео сиздер үчүн, атайын чет жакта жүргөн мекендештерибиз үчүн, кайсыл жакта жүрсөңүз дагы, мына Ошту көргүсү келип, Ошту сагынып жүргөн биздин бир туугандарыбызга ушундай бир мини прогулка кылайлы деп чечтик. Андыктан бул видеону мындай тамак ичкенче олтуруп алып, сонун бир маанай менен Ошту сагынып жүрсөңүз, көрүп, эстеп олтуруп көрө турган видео. Мынакей, азыр Сулайман тоонун тоосу. Кудай буюрса, убакыт болсо, ошол жака да чыгып көргөзгөнгө аракет кылам. Азыр болсом биз мына Ош шаарынын центри Араванский жака карап бараткан учурубуз. Комментарийге жазыңыздар, достор, Ошту мына көрүп аткандар, эмнелер өзгөрүүлөр болуптур, кандай впечатлениелер бар дегендей. Ошту сагындыңыздарбы же болбосо Ошту көрө электер болгон болсо, Ош шаары кандай экен дегендейчи. Мына ушул жер Ош шаарындагы Араванскийдин так мындай центри деп эсептелинет экен. Чыккандарымды сиздерге көргөзбөй эле коеюн деп чечтим, себеби мен Сулайман тоонун арт жагынан чыгыптырмын. Ал жакта мындай түз тикерээк чыгыш керек экен. Анан чарчап пышылдагандарымды сиздерге көргөзбөй эле коеюн дедим. Азыр мына Ош шаарынын түнкү көрүнүшү, караңыздар, кандай сонун көрүнүп жаткан кездиги. Атыңыз ким? Атым Арапбай. Элдик канал. Ырдай бербейсиңби? Ырдап койгула, ооба, тартып атам. Ырдай бер, ырдай бер. Инстаграм жүргүзөсүзбү? YouTube. Ютубкабы? Ооба. Баштан. Эми сүйлөгөндөрүмө өчүрүп коеюн. Ырдай бер. Кеттиби? Кетти. Келиңиздер, Ош шаарына, Сулайман тоо. Сулайман тоонун алдында сонун чыгармабызды жаңыртып кетели. Бекжан Темирхан агабыздын «Мадам» аттуу чыгармасы. О, молодец. Кара көйнөк карашым, бири бирине жарашып, элеп алдың көзүмдү, кадамыңды санадым. Опа. Көздөрүң гүлү карасам, чөгүп эле баратам. Ашык болдум сөзүңө. Давай, давай, силер колдоп турсаңар. Опа. Кара, кара, кара каштым, мадам, мадам. Кериле басканыңыз марал, марал. Мейли азыр кой болсом да карап, карап. Акыры сага бир күн жагам. Ай, молодец. Актилек, канча жаштасың? 14 жаштамын. Сулайман тоонун арт жагы единственный минус жери мына освещенияларды коюп койбоптур да. Эми ушунчасына дагы шүгүр, освещение болбосо дагы шаардын кооздугуну карап, суктанып эс алганча, походу физзарядка кылганча чыгып кете берет экенсиң. Өтө сонун. Мен мурун бул арт жагынан чыгып көргөн эмес элем. Бул жагы ушундай бир аз мындай ыңгайсызыраак экен. Азыр мына ушул жака чыгат экенбиз. Караңыздарчы, кандай сонун, э? Бул жерде уже өйдөгө коюлган освещениянын жарыктыгы түшөт экен дагы, бул жак бир аз жакшыраак көрүнүшү. Фу. Веси оорураак кишилер бул жагынан чыкпай эле коюш керек экен. Сулайман тоонун мына тиги асты жагынан чыгыш керек экен. Салам алейкум. Охо, келип калдык. Сулайман тоону көрө электер болсо же көптөн бери алыс жакта жүрүп сагындым, барышым керек эле, көрүшүм керек эле дегендер болсо, сиздерге мынакей ушундай бир сонун Ош шаарынын кооздугун сиздерге сунуштайбыз. Мынакей мындай жер экен. Эң чокусуна чыктык. Бул жерде Кыргызстаныбыздын флагы бар экен. Көрүнүшү ушундай экен. Кайсы канал, ака? Элдик канал. Интервью берейин деп. Интервью бересиңерби? А? Азыр өйдө чыгып келатып, бирөөлөр ырдап дагы берди. Эми жакшы ырдайт өзүчө. А? Немеде окуйт да. А, комуз чертип отурушабы? Чарыгы белең бермедим, жабыркап жүрөк дегдедим, кароосуз калган кайыктай кайыр кош жаным мен кеттим, мен кеттим. Карап карабай кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жал жалым жалгыздыктан тажап күттүм, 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 күттүм. Көпөлөк гүлгө кона албай, ай, көңүлүм сыздай тола албай, серпилип жүрөк кыйналды, сендейлер сендей боло албай, боло албай. Карап карабай кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жал жалым жалгыздыктан тажап күттүм, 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 күттүм. Карап карабай кайрадан сени самап, күттүм, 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 күттүм. Жал жалым жалгыздыктан тажап күттүм, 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 күттүм. Вообще сонун ырдайт турбайсыңбы? Голосуң аябай сонун. Бул жерде эмне деп жазылыптыр? Бул жерде болсом Бабурдун үйү дейт. Сулайман тоонун биринчи чокусунда жайгашкан бир камералуу чакан намаз окуучу жай дейт. Сулайман пайгамбар намаз окуп жатканда бул жерге тизесинин жана бармактарынын издери калган деген уламыш бар. Ушундай белгилерди тоонун башка таштарынын бетинен да кездештирүүгө болот. Бул 16-, дейт. Бул 16-кылымга таандык архитектуралык эстелик 1963-жылы атеисттер тарабынан бузулуп, 1989-жылы кайрадан реставрацияланган дейт. Мына ушундай экен. Сиздерге бир аз кыскача история дагы болду. Бул жерге эмне кылып коюптур? Бул жерде мына бак дарактарды сугарганга суу окшойт. Мына жерден грант чыгат экен, бул жер суу чыгат экен. А суу жок экен. Жаштар чыгып, сүйлөшкөн кыздар менен чыгып, отуруп, ушундай бир сонун, вообще сонун ауыр экен буякта. Ошол, достор, ушул моментке чейин көрсөңүздөр, анда сиздер азаматсыздар. Менин эң жакшы көргөн көрүүчүлөрүм. Чоң рахмат сиздерге. Каналыбызга катталып, лайк басканды унутпаңыздар.